Президент Садыр Жапаров турак жай үчүн документ ала албай жүргөн жарандардын жер тилкелерин мыйзамдаштырууну ыкчам чечүү тапшырмасын берди. Мамлекет башчысы Чүй облусуна ыйгарым укуктуу өкүлү кылып Канат Жумагазиевди дайындап, ага жерге байланышкан маселелерди жөнгө салуунун негизги милдет катары белгиледи. Чүй облусунда айыл чарба багытындагы жерлерге 30 миңге жакын турак жай салынып калган. Аларды мыйзамдаштыруу кечеңдеген үчүн бир катар жергиликтүү жетекчилер иштен алынган. Садыр Нургожоеш кабыл алып ушундай чүйгө барасың. Анда тапшырмаларды берем, ошонун баарын кыска мөөнөттө барып аткарасың деп тапшырмаларды койду. Эң негизги тапшырма бул жана жер маселеси. Бүгүнкү күнү область аймагында 29973 мыйзамсыз курулган турак жайлар бар экен. Ошол 4274 гектарда экен. Анан бүгүнкү күнү 1212 мамлекеттик актылар берилиптир, калгандары бериле элек экен. Мен ойлойм, ушуну бир 9-дан баштап, ушул иш чараны баштап, тез арада ушул президент койгон тапшырманы аткарабыз.